Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 27 февраль 2025 жыл. Мен сиздерге Куршаптын центрине жакын эле жерде жайгашкан, Ынтымак айылынан сатыла турган 8 соток жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Жери тегиз, кызыл китеби бар. Анан, туугандар, бул жерде таза суу бар экен, свет бар экен, мына жолдору деле асфальт. Бул айылда мектеп, бала бакча, мечит, маршруттук каттам баардыгы бар. Азыр жер участокко чыгып, мектепти деле көргөзүп берем. Анан, туугандар, бул жерде такси кызматтары бар экен. Куршаптын центрине, базарына барып келип турсаңыздар болот. Мен сиздерге эми келүү жолун түшүндүрөйүн. Куршаптын центрине келип, анан Өзгөн тарапка где-то бир 2 километр жүргөнүңүздөрдө светофор бар. Сол тарапта светофордун жанында «Ынтымак айылы» деп дагы жазылып турат. Солго бурулуп, түз жүрүп келсеңиздер, мына бул Ынтымак айылынын кире бериши, мындайча айтканда, үч көчөнүн кесилиши. Ушул жерден солго бурулуп, 150 метр жүрүп, оң тараптагы биринчи көчөгө кирип, түз чыгып барсаңыздар, сол тарапта сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Сатыла турган жанагы жер участоктун алдына дагы келдим, туугандар. Мына ушул жерден өтө сонун болуп көрүнөт экен. Абасы таза, тынч, природный жер. Мага лично жакты, туугандар, өтө сонун жер экен. Анан жакшы жери, ушул жерде мына ушул айылдын мектеби дагы көрүнүп турат, мечити бар, маршруттук каттамы бар, туугандар. Куршапка, Куршаптын базарына барып келип турсаңыздар болот. Үйлөрдүн саны дагы көп экен. Туугандар, мен айткан ушул көчөгө кирип, түз жүрүп келсеңиздер, ошол мен айткан көчөнүн эле мына сол тарабында сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Так, ошондо ушул жер участок сатыкка чыгып атат. Мына фундаменти дагы бар. Алдына барыңыздар, маалымат берем. 8 соток жер участоктун сиздерге биринчи границаларын түшүндүрөйүн. Ушул жерден башталат, анан кошунасынын темир воротасына чейин болуп калат, темир заборуна чейин. 8 соток болгондо, көчө тарабы 20 метр туурасы, а бул жагы узуну төрт тарапка чейин 40 метр, 20га 40. Мына караңыздар, өтө сонун жер экен, үйлөрдүн саны дагы көп. Ушундай мектеп, бала бакча, мечит, баардыгы эле бар, маршруттук каттамдары бар. Куршаптын центрине деле жакын эле. Условияларына келе турган болсок, жакшылап угуп туруңуздар. Свет бар, көрдүңүздөр. Анан таза суу дагы бар. Көчөнүн боюнан таза суунун трубасы өткөрүлгөн. Мына кошуналары кран орнотуп, таза сууну чыгарып алган, керек болсо үйдүн ичине чейин алып кирип алган. Мындай айтканда, ушундай. Азыр эми билесиздер, суу, свет болсо эле болду, жашоо боло берет. Так, жери дагы тегиз. Мына таштары, шагылдары, көчөттөрдүн бир эки түрлөрү бар, баардыгы калтырылат. Анан кызыл китеби дагы бар. Закон түрүндө өзүм жакшылап өткөрүп берем деди ээси. Сатып аткан себеби, акча керек болуп атат экен, бир нерсе алып атам деди, ошол себептен эле сатып аткан учуру. Мына жакындатып көргөзүп коеюн, караңыздар, төрт тарапка чейин. Кызыл китеби бар, документи так, баардыгы жакшы. Туугандар, азыр фундаменттин бийиктиги өзү эле 1,40, 1,30 чыгат деди, подушкасын кошкондочу. Негизинен бир, эки, үч, үч бөлмөлүү үйгө ылайыкталынып салынган фундаменттердин бири экен. Мына подушкасы менен куюлган фундамент жакшы. Ошондо мына жагы конок бөлмөсү болсо, мына ортосу кухня болсо, мына жагы, төрт тарабы спальный болот менимче. Мына жер холл, коридор, туугандар. Эми, туугандар, бул алып эми фундаментке сиздер полторашка тибиндеги үй же болбосо эки кабаттуу үй кылып сала алсаңыздар болот, варианттары көп. Кааласаңыздар, бир этаждуу кыла аласыздар. Эми ал жагын өзүңүздөр чөнтөгүңүздөргө карап ишти кыла бересиздер. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу жер участоктун видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, кирип көрүп коюшсун, балким, ушундай сонун жер участок издеп жүргөндөр. Азыр ушундай фундамент куйганга деле кыйла акча кетет, андыктан эске алып коюңуздар. Фундаменти даяр экен, көчүп, сынып кеткен жерлери жок, баардыгы сонун. Так, болду окшойт менимче, колдон келишинче маалымат бердим. Мына сонун фундаменти. Фундаментин жакындатып көргөзөйүн. Мына көчкөн, сынган жерлери жок, баардыгы таптаза, сонун бойдон турат. Подушкасын кошкондо бийиктиги 1,20, 1,30 чыгып калат деди ээси. Ишенбеген болсоңуздар, келип ээси менен сүйлөшүп, дагы да бир толук маалымат аласыздар. Ушундай, туугандар. Эми баасы ушул видеонун экранында жазылган. Ээсинин номери дагы ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сатылуучу 8 соток жер участокду колдон чыгарбаңыздар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга эмне дейбиз эми, ийгилик. Ушундай тегиз 8 соток жер участокду колдон чыгарбаңыздар. Документтери так, акча керек болгонуна эле байланыштуу сатып атам деди. Негизинен азыр жер саткан адам утулат, себеп дегенде жер жылдан жылга кымбаттап аткан учуру. Кээ бир адамдар сатып алат дагы, анан 1-2 жылдан кийин жер керек болуп, кайра кымбатыраак баага алат да. Көбү ошентип айтып калат магачы. Андыктан акчаңыздар болсо, алып койсоңуздар, утасыздар. Вариант обмен жолдорун сурабапмын эми, ал жагын ээсине өзүнө чалып сурап көрөсүздөр. Балким, машинага, балким, бир башка нерсеге алмашканга макул болуп калат, балким, мына акчага сатам дейт. Ал жагын эми ээси менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик.